зекет деген эмне десе кадирде ушундай деп хидаянын шархы ачыкталып түшүндүрүлүптүр нама өсүү мисалы зака зару эгин өсүп жетилди деп демек кайсыл мал байлык өсө тұрған болсо ага зекет берилет өспөй турган болсо ага зекет берилбейт мисалы м кочкоруңуз бар жемиң букаңыз бар зекет де эгерде багып бордоп жөн эле чарба кылып алып жүрөсүз эмне үчүн ал көбөйбөгөндүктөн эгерде букалардын арасында уй болсо же болбосо берки койлордун арасында кочкорлордун арасында қой болса, анда бул көбөйөт дагы жана алтайдан айдан ашык жайлоодо бағылған болуш керек эгерде алты айдан көп үйдө бага турган болсоңуз анда ал эми айырмасы бар бордо сатып андан пайда таап аткан болсоңуз анда акчаңыздан зекетти бересиз ул боюнча дагы азыр сөз кылабыз бирок зекет берүү үчүн беш шарт бар беш сыпатка ээ болуш керек биринчиси болуш керек вал эркин адам вал валб балагатка жеткен болуш керек эрезеге жеткен ақылды керек. Вәл керекн бош адам болуш керек Мойнында карызы жок болуш керек тез тескерисинче қапыр адам милдет эмес кул күңдөргө зекет милдет емес. бүгүнкү күнө андай кул ээлөөчүлүк жок ошондой эле балагатка жете Балағатқа атпайбы балагатка жетпеген ерезеге жетпегендерге дагы зекет милдет болбойт ошондой эле акыл болуш керек Құдай анын бетин ар кылсын кээ бири акылынан айнып калышы мүмкүн болушукандай оору себебинен буларга дагы эмне болот зекет милдет болбойт ошондой эле карызга белчесинен батып калган болсо кимде ким демек аларга дагы зекет берүү милдет эмес қарыз, бірақ өзі 9 миллион сомду эмне кылып атат иштетип атат соодагерчилик мененби мал алып сатып атабы иши қылып п ә, аткан он миллион сом қарыз бар демек бербейт эмне үчүн мойну ә, болгондуктан эми алла таала куранда бул боюнча эмне дейт атту ва ақиму салата ва ату зәкә қоша келеді зекетіңерді намазың арты құрғыз қыла деген алла тағала құранда аятта айтты ал емі хадисте болса буниял исламу әлә хамсин дейді ғой буниял исламу әлә хамсин ислам беш түркіктің негізінде құрылған демек мұсылманшылық үшін беш нәрсенің негізінде пайдубалы курулат бекемделет ал кайсы баягы шахадату лля илляха илла алла деп атпайбызбы алла таалага ыйман келтирүү намазын оқу зекетін беру ажылыкка бару мүмкүнчүлүк болса анан бір жылда бір кармап анан зекетті беріш керек негізі мына биз бардығы ат ад... керек эми алла таала курана деді: деди ату зака зекетиңерди бергіле" деп дайыма ақиму аакыймсла намазды оқып, ана зекет бергіле деп Кейбір бир байлық, байлар мындай болады, байлар тигиндей болады деп кейде өте өзгөчө деле мындай жек көру, жек көру мааниде айтылып да калат кээде бул туура эмес анткени алла таала Құранда қош айтып отыр. эй иман келтірген пендем намаз оку Ә ыйман келтірген бай пендем зекетиңди беріп қой, бай, қалған байлық саға буйрусун аткарып пайдалана берді. Мысалы, мисалы сиздин мойнуңузда бар кайра эле эми ошол мисалы оңой болуш үчүн түшүндүктүү 100 үчүн 2.5 10 10 жарым онго он айтылат бүгүнкү математика тілмен айтқанда айтканда жарым пайыз ошону онго бөлсөңүз канча болот он миллионду миллион сом 1 миллионды -да қайра 4 көбе сөз қанчы олып? 250. Демек, 250 мин сомды зекетіңізді берсеніз, қалған 950 мин сом сіз үшін адал. Кемдер бір өлерге барып берішіңіз сізге қарттағы мес, парздағы мес, қарздағы мес сіз. Әлбеттен баяндай, ә... ашқалықтан не жәйірін білбей таппай алған басы, маңыз әлбеттен да жардан бершіңіз керек. Жоқ, жатып ичерлер болсо атайын май тамандар анда аларга сиз барып көмөктөшүшүңүз шарт емес качан милдет болот эгерде өмүрүнө балдарына иш кылайын десе балдары бардесе балдар ачка калат же болбосо бүгүнкү ал жанагындай иш кылганга эч кандай шарт болбой калып атпайбы ошол кезде өзүңүз ток туруп кошунаңыз дагы ачка калып калган болсо бул жакшы эмес ошону эмне керек барып зекетиңизди беріп коюңуз болду ошо менен кутуласыз керек болсо алты саны аманкылыпалгандар болуп атпайбы тилемчилик қылып мынтип ошолорго дагы жардам беру, атқарып берүү майтаман тилемчиликти кесип кылып алган адамдарды айтып атат тилемчилерди ошентип тилемчилик кылып отырса, ошолорго алға... зекет беру, же садака берүү бул макрү деген tabiyin ve hakayık, kanzı takayıkın şarkı, tabiyin ve hakayıkın hanafi kitaplarının içinden belgülü kitaplarının biri, o şunda o şunda gelip, makru edip, nüçün, o şunda gesip kılıp, bölük terisilik kılbaya jatı albasın da. O şunduktan, alt sanaman bu, işte sen, natıcağını kudayağa çıtaş gerek, her bir adam öz ülkemini alış gerek, meyene tutuş gerek, en ne gizlisi boş jatı bas gerek. Ge ilim menen, ge önör menen, ge kitabı oku menen, ge bir devir tereselikler menen, эми баардыгы эле өнөрпоз илимпоз болып калышы шарт емес да пайгамбарыбыз убагында дағы мүмкүн дагы эмес пайгамбарыбыз мухаммад алейхисаламдын учурунда деле канча миң деген сахабалардын ішінен жети ғана муфтилікке фато бере тұрған даражага жеткен сахабалардан жетөө эле болгон анын дагы алтоосу эркек жетинчиси ким болгон айша энебиз Қалғаны ал даражада емес. эмес каалайбызы каалабайбы жашоо ушундай экен ошол сыяктуу эле сиздин ә, деле мисалы айталы кудай берип он балаңыз болсо бир балаңыз соодага бир балаңыз устачылыкка бир балаңыз мал чарба бирөө дыйканчылык чар, бирөө илимге өнөргө тарыхка мугалимдикке котормочулукка ар ким ар кайсы жагынан бир нерсеге кызыгышы мүмкүн ошол болгону ошол ә, ачкычын эмне кылыш керек табыш керек ар бир адам бир нерсеге таланттуу болот мына бүгүнкү күндө ә, кече бир жерде отуруп калдык ошол жерде агалар айтып берип атат Жазғанды, тап тақыр билбейт дейді. баягы бизде миңден бір адам болсы мүмкін, бол болса жалп жалпы бары қаттаныған каттааныганы Осы ошол неге дейт эчтеке жаза албайт а бірок Құдай таалам техника жақа үм, талантын оған койгон ә, машиналардың машиналардын эч жерин оңды оңдогонду бүт осы оңды қалай берсе моторун моторлоруна чейин оңдоп қайра салат дейді. ушунчалык құдай таалам талант берген аны сыңары ар адамын өзінің таланты бар мен еш қолыман эчтеке келбейдіген, экен қылал кыла албайт экенми деп жөн жатып албаш керек Сөз түрді сізге эмне кылган Құдай таалам өзүнчө таланты талантты берген